22-июнь болуп кетти, туугандар. Ак бата. Баягы эле кажы кыжы, кажы кыжы мал базары. Бар, ака, анчага бер, бар, ака, мынчага бер. Уй аз. Саат 6 болду, эртең мененки 6. Аз бир сааттан кийин көбөйүп калса керек. Уйлар эми келип атат бияктан мына. Шашпай киргизип атабыз бияктан. Жалал Абад кымбаттады дедилер. Кымбаттаган жок, бир аз кыймылдады дедилер. Кечээ базар коргондогулар дагы айтты эле, кичине кыймылдап калды саал деп. Мурда вообще эле соода болбой туруп калды эле. Жакшы, кичине малдар алынып сатылып калды деп. Дыйканчылыктар пышып баштады, кичине дыйканчылыктардын акчасында дыйкандар кайра мал алып баштады окшойт. Туруңlar, ушунда туруңlar. 113 болду ушу, биринчи почин. Экинчи баласы. Биринчи баласы. Биринчи жаныбар. Биринчи баласы. Жаңы тууган 12 литр сүтү бар. Жаңы тууган 12 литр сүтү бар. Ооба. Мына эркек ургачы. Ургач экен. Ургач экен бул. 113 миң болду бирок. Биринчи башы мынакей. Сагырка, салам алейкум, Сагырка. Бир сүйлөп койбойсузбу? Кандай болду кечээ базар коргон? Кыймылдады, кыймылдады. Барбы? Кичине кыймылдады да? Канча бул? 100 камы. 100 камы бар мына. 100 камы бар. Сүйлөң, ака. Берип турсаң мынча. 100 кеми бар болду, туугандар. Базар коргон кичине кыймылдады дейт кечээ дагы. 66 миң болуп кетет, туугандар, мына. О, брат, кошо тартып койдуңуз. Кепка. Ак кепка браттыбы? О, Эрлан аты. Эрлан ака заказдар боюнча мынакей качырат акча санап аткан жеринен. 66 миң. Мына экинчи баласы. Ургач. Мына туруң мына. Төшептер, бу канча болуп атат бу? Азыр чодок. Соода болуп атат, соода токтоп калды азыр. 90. 90 кеми бар болду деди. Канчага бербей атасыз муну? Жел 80ден ашып калды. 80ден ашып калды. Азыраак калып турду аны. Азыраак калды. Канчанчы торпок эле бул? Канчанчы торпогу? Үчүнчү. Үчүнчүсү? 80ден ашып калды мына. Битке жакындашып баштап тур да. Каердин малы эле? Майлуу суу. Майлуу суунун малы. Майлуу суунун малы мына, майлуу сүттүү мал да мына. Ошондой, туугандар. 90 кеми бар болду. 80ден өтүп калды ушу. 85терге элечсе берилет экенбиз, да, значит. Элечсе болду. Соода дагы каерде болду? Соода, соода. Ушул жерде мына бүттү го мына. О, көрүп атасыңарбы? Кача пул санап атат мына, мына, мына. Таксырым, бул канча болуп кетти? 75 болду. 75 болду бул, а? Эркек. Бул энеси. Экинчиси, үчүнчүсү канчанчысы? Экинчиси. Бул чакалыраак мына. Нерде келе болду мына жакта? Буларды эми үркүтүрбөй секин тартайын эми. Алысырактан жа чөчүтүрбөй. Анча-мынча базарда камерадан шайтан олар келип калат. Тартып атканда такси кирип кача тургандарчы. Мына чаршыда тебрише. Мына уй, мына ак уй бу? 162 содакада тартып. 162 болду. 160ка. Мына ургач. Бул дагы ургач. Турсунбайдын малы. Турсунбай аканын малдары да айтып кой дейт. Каерлик эле, Турсунбай ака, каерлик эле? Каерден? Кызыл Кыргызстандан. А, Кызыл Кыргызстандан болот экен мына. 85-чи. Ошо баланы тартып кой, кеп качанды? А, болду, болду. Кайсыңыз качан тууган экен, ака? Мынау үчтү тууган, наркы экини тууган. Жаш, малдар жаш. Желиндерди калай жок. Ошондо бир жүз канча, 65 дедиңерби? 165 дедиңерби? 160 берип атабы? Болду, 160 миң экөөнү берилди экен аны. Соода аяктап баштап тур, аяктап акырындап баштап тур. Дагы кичине кошулса берилет экен да эми. Асан аға, жүрөгү кышып атасыз го. Канча сом берип жүрөгү кышып атасыз? 47 000 берип атам, 60 000 берип атам. 47 000 берип атасыз. Калы сөзүң айтпай, эй. Ооба. Кийин ошо эл уксун, эл көрсүн, эй. Мына калы сөзүң айтпа, мына. 47 000 бериптир, 60 000 кем бар деп атат. 60 000 берди. 60 кем барды. Кече Базар Коргон кыймылдадыбы, бир айтыңызчы, кыймылдабадыбы? Базарга туруп калды. Туруп калдыбы? Сатылбай калды анча. А, ушундай мына. Эмне кымбат болуп атат, бүгүн сатпагыла, эй. Бүгүн кымбат болуп атат бияк. Расында 47 000 сом. 7 000. 47 000ге бирок боло элек пока чы, туугандар. Бир болду. Ака, каерде келеңиз? Калилиндик ака, мына дыйкан акам. Жалгыз үй. Сүтү дагы бар экен бул үйдүн. Сүтү дагы бар экен. Ушу 50лөргө барат экен да. 50лөргө барып калат экен. Аба, жакшыбы? Жүрөсүзбү? Буканы була сатып коюң деди мына жакта. Буканы була сатып коюптур дагы. 68 000. Эй, жээниңе май жаласың да, эй. Белди көрүлө, белди жаныбар. Былкылдап таштаптыр да семиртип. Жайлоодо жүргөн да. Жайлоодо жүргөн экен. Жакшы жерде жүрүптүр да бул, э? Нургазы, буйрусуңузга. 68 000. Бунун кыйыны канча бар ошо? Союш беке бул? Союшка. 68 000. 2000 сом кем, 70 000 болуптур. Мынанда уйдун күчтүүсү турат, туугандар. Уйдун күчтүүсү турат. Бирок ээсин пока таба элек. Эркек кырпогу менен экен. Жары. Ушакта чекеде турсам, могу жерде бар эле, бар деп атат, кайра кайра элечи. Ушу бар деген жерге барайынчы. Мына ушу бар эле бар болуп кетти окшойт мына. Тартайын, судан тартайын десем эле өзүбүздүкүлөр. Судан тартайын десем эле өзүбүздүн соодагерлер. Эч бир чужой бирөө жок базарда. Баары эле өзүбүздүкүлөр. Эбеке, мен тартып койсуң го, Москвадан мага скриншот кылып сүрөтүн жөнөтүп деп эле жалып кылып калышат. Жалап атат. Мунун канча болду дейм ошондо? Аба, канча бердиң мунга? Ушул семиз уй этке. Эттин уyu. 120 канча бердиңиз, ака, сиз? 86. 86 000 берилди. 120 кеми бар деп айтылып атат. Кичине коюп берип, 86 000, ушу 90дорго барып калат окшойт ушу. 90дон кичине коюп бер деп айтат. Азыраак коюп берчи деп. Ошондой. Мына жакта соода бүтүп калды го биякта. Ооба. Алмаз, о ойлак болду. 140 000. Муну эмеспи? Жок, о, эки эне бала. Оны ала турат, үч бала. Баласы. Байланып турганбы? Баласы биякта кара. Болду. 140 000. Аз бар табайын эми. Муну экөө экен, туугандар. Эркек мынанын баласы. Наркургач экен. 140 000ге ушу экөө болду. Муну бирди тууган. Муну бир экини тууган го. Же үчтү тууган, ооба. Туружунан. 140 000, 70 000ден болдур да. Муну 80 болсо, мунусу 60 болуптур да, эркек баласы менен. Ушундай болду дейт, туугандар. 120га бербей койдук муну күчтүүсүн. А, дадыл экен да мына. Дитке жакындашып калган экен өзү, а? Так азыраак сүйлөй бергенде күтүп кетмек экен. Желин дагы бирок дадыл экен. Желини көрүлө мына. Канча? Арзан кетип калды ба? Эркек. Эркек тырпоо. 101, 101. Өзү бир үчтү туду. 120га берилбей калды. 150 деп айтылышпасы болуп атат. Кана ака, кана? Каерге бердиңиз? Канчага бердиңиз? 101. 101 болду мына, туугандар. 65 кылып. 101 болду. Ооба. Эстеликке сүрөткө түшүп калгыла деп. Торпок эркек экен, ургач. Мына ургач. Ар бириники эркек. Көп мына. 101ге кетиптир. Бешти туудубу, ака? Төрттүү. Төрт тууган, а? Жаңы ачма, мына эки тиш. Жаңы ачма, мына эки тиш. 65 кылып атышат. 65 берип атат мына буңга. 65 мына, мына карагыла мына. 65 миңге дагы мал бар, 100 миңге дагы мал бар. Наракта 120 миңге дагы мал бар мына. Эркек. Ха, бул базар да бул. Мына торпок эркек. 65ке дагы кошобу, ака? Өзүң чыгасың, мен мал менен кой. 65ке дагы кичине кошот экен да, 70ке чейин бүтөт экен. Бүтөт экен 70ке чейин. Ошондой, туугандар. Азыр мындан чыгып, ошо букаларды, нар жакта торпокторду бир сери аралап, койлорду аралап, биякта ат базарды аралап, андыктан баягы эле лайк, баягы эле комментарийлер. Тынч болла, бар болла. Ассалам алейкум барыңарга.